Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум. Баарыңыздарга Кудай Таала ден соолук берсин. Үй бүлөңүздөргө ынтымак, бүгүнкү маанайыңыздар кут болсун. Кош келипсиздер, дагы бир жолу рахмат сиздерге. Ушинтип концертке келип турсаңыздар, маанайыңыздар жарык болот. Бирок илгери той берген болсок дагы, мындай баланча той берип атыптыр десе, сүйүнүп, ой, той берип атыптыр деп, бири бирине сен качан той бересиң, качан балаңды качан үйлөнтөсүң, сен качан үй бүлө бересиң деп, ушинтип бири бирибизден мындай аталарыбыз болбойсуң, той бербейсиңби деп турушат эле. Себеби тойго чакырганда ошол учурда той берген киши баардык нерсени өзү даярдап, келген кишиден кошумча күтпөй, болгонун жайнатып берип, алардан бата сурап, андан кийин анан алар дагы кубанып келишип, эч нерсени ойлонбой келип, анан тойго келип ырдап, бийлеп кетишет эле. Азыр тойго барып атасыздарбы? Азыр тойго барган, тойду пригласительный кагаз келгени жанагы согуш убагында кара кагаз келгенде чочугандай эле чочуп калышчу да. Жүрөктөрү зырп этип эле. Жана светтин акчасына окшош болуп калды да. Газ өтө бирдей эле да. Пригласительный тер жактан көргөндө эле мындай кызыктай болуп эле карабай туруп аялынан сурап атат: ким экен деп мындай. Дагы кимиси деп мындай жаман көрүп мындай. Себеби дегенде азыр кыйын болуп калды. Ал ага чейин үч тойго барган, досу баласын үйлөндүргөн, дагы бир досу кызын узаткан, 2-3 күндөн кийин дагы бир аяштасынын 60 жылдыгы болот. Ошонун баары жүрөгү зырп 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 деп калган да. Ошон үчүн тойго баратканда жана азыр тойго барганда байкасаңыздар, көпчүлүгү мындай настроениеси жок отурушат мындай. Антрактка чейин мындай өздөрүнө келе албай, антракттан кийин анан кийин болоору болду дегендей болуп, анан кичине бир аз эми ошончо келгенде эми бир ичип жеп майрамдап кетели деп, анан өзүнө келишет да. Тойго келатканда азыр байкап көрсөңүздөр, эшиктен киргенде, мына тойго эртең эле тойго барасыздар. Тойго киргенде көпчүлүгүн байкасаңыздар, бир 70 проценти эркек настроениеси жок келишет. Үңүрөйүп кирет тойго. Себеби деген аялын бүтүп атып, ал прическасын жасап чыккыча, үйдөн чыккыча, аны менен урушуп атып, ошол настрой менен келет да. Ушундай үңүрөйүп отурат. Аялы жадыраңдап, шайыр шаткан болуп келет. Антракттан кийин кичине эркек жазыла баштайт да, анан тойдун аягында кайра алмашат. Аял настроениеси жок боло баштайт. Эркек адыраңдап калган болот да, ушундай болуп калат да өзү. Той болуп турсун. Бирок тойго келгенден кийин бир негизи ошо илгери эмне себептен тойго баарыбыз шашчубуз десек, жанакындай болуп тойго чакырганда бата сурайбы деп чакырчу экен. Азыр болсо тыйын жыйнап алалы деген тойдун максаты кичине өзгөрүп кетти батанын ордуна. Илгери той бергенде адамдар шайыр шатман болчу, мен билем бала кезибизде. Эмнеге десе, ошонусу дагы бар экен да, жанагындай ар ким милдеттүү эмес экен бир нерсе алып барганга. Тескерисинче, ошо тойго барып, ырдап, бийлеп келели дейт элек. Азыр болсо ресторан тандап, анан кийин анын менюсун тандап, ичинде жасалгаларын тандап, а илгери андай эмес болчу. Ар бир үйдө бирден огород бар. Анын жасалгасынын деле кереги жок. Огородду тегеретте килем менен илесиң. Ар бир жеңе өзүнүн килеминин тушунда отурат. Ошо булганып калбасын же жерге түшүп калбасын деп өзүнүн килемин карап, улам бирдеке жабышып калса, чөп жабышып калса алып коюп мындай. Ортого мектептин столун сурап келесиң да, ушундай П формасында кылып туруп, анан той кыласың. Ошол кезде дасторкондун үстү азыркыдагынын бир жарым, 30 эле процент болчу. Ошондо деле элдер жыргап отурчу экен. Ошондо дасторкондун үстүн карап көрсөң, бир анда санда жерде бир алмалар турган болот. Эки салат, сабиз салат менен капуста салат. Аны да 2 күн мурда туурап койгон, жетишпей калбайлы деп. А бир үшүп калган, мындай болуп үшүп калган да. Анан жебейсиң деле, мындай подозрительный болуп турат да өңүчү мындай. Алманы алып кетиш керек да, анда санда ортого алма болуп калат, ошону эптеп баласың, ошону бир эптеп алманы алыш керек да. Чоңураактар алаксып каттырып калса, шарт бирөөнү алып туруп жүгүрөсүң го. Жүгүрүп баратып бир тиштегенче жетишпей каласың. Кийинки досуң желкеге койгондо алма оозуңан чыгып кетет деди. Тигиниси жүгүрүп барып илип кетет да, мына ошо улакчылар да, ошолор кийинкилер ошо. Барып туруп ал анысы тиштеп барып, ошентип жүгүрүп жүрүп бир алманы түгөтүп коет элек, айланып келгенче мындай огороддун аягына чейин. Балалык кезибиз. Андан кийин кайра келебиз дасторконго. Кайра да бирдеке алыш керек. Ошондо кызыл, жашыл, көк болгон юпилер. Рахмат. Мындай коюп тура берейин, э? Таарынбайсыздар, жерге коюп койду деп жеңелерим сүйлөнүп ийбеңиздер. Кайта алып кетем. Биздин учурда ар кандай азыркыдай кола, андай мындай жок болчу да, юпинин түрү бар болчу. Юпини ичип алсак болот деп туруп, юпилерди карап турасың. Дасторкондун үстү бир өзгөчө жасалат эле. Анан кээ бир жерлерде мындай, эсимде мен, хворост турат эле, аны жебейсиң. Ал мындай кара ундан да жасап койгон, анан катып турат да. Заслуженный хворост деп койсо болот, себеби ал бул тойго чейин эки тойго барып келген, ошон үчүн заслуженный да. Кара ундан жасап, анан бекем катып калган. Ошон үчүн бирөө той бере турган болсо, бирөөнүн үйүнө жүгүрүп киресиң дагы, бар той берген аттыр, дасторконго бирдеке берсин деп атат, алып кел десе, жүгүрүп барасың да, бизгилер той берген атат, бирдеке берет экенсиң десең, серванттын үстүндө баягы мурдагы тойдон келген хворост турат. Ал кичине чаң басып калган. Алат да, жеңең деп үйлөп туруп, колуңа карматып коет. Алып келип туруп, дасторконго коюп коесуң. Дасторкондун үстү мына жупуну болсо дагы, четинде отурган адамдардын баары шайыр шатман шаракташып, каткырып күлүшүп эле. Азыр жайнаган түрлүү тамактар турат, ошондон кемчилик издеп отурушат го. Кичине кемчилик таап алса, соткага тартат, чырк этип тартып, келбей калган подружкасына Ватсаптан ыргытып: «Сен ырас эле келбей калыпсың, дасторкону мындай экен», — дешип, кемчилик эле издеп турушат. Илгери бирөөнүн үйүнөн нан сурасаң, өзүңүн үйүңдө жок болуп калса, абаң айтат да: «Бар, кошунаныкынан нан алып кел», — деп эле. Жүгүрүп барасың, кошунаныкынан нан сурасаң, ал сага нан берет. Эртеси күнү апаң нан жасагандан кийин айтат: «Кошунаныкынан канча нан алдыңар деле?» Кезде «бир» десе, «экини алып барып бер», — деп туруп, за спасибо дагы бирди кошуп берет эле. Мындай жок экен, мындай экен деп эч ким күлбөйт эле да. Азыр баары жетишип турат, бирок бирөөнүкүнөн нан жок болуп калып, кошунаныкынан сурасаң, эми берет, бирок берсе дагы сразу нан берет да, сен кеткенден кийин сразу подружкасына чалат: «Тиги эме Жипара келип нан сурап кетти», — десе, наркысы таң калып эле: «Силердикинен нан сураппы?» — десе, берки: «Эмне, ишенбей атасың? Мына азыр», — деп, тиги көчөдө кетип аткан Жипараны сүрөткө тартып алат, тигиге Ватсапка ыргытып ийет: «Жипара мынтип нан көтөрүп барат». Эртеси анысы Ютубка чыгып кетет, Инстаграмга. Бири бирибиздин үстүбүздөн күлүп эле: «Ой, мындай болуп калып, тигиндей болуп калыптыр», — деп эле, кемчиликти издеп эле, шайыр шатман жашайт эле ошол кездеги. Мен ошол кезди сагынам да, мен бала кезим. Эмнеге десе, адамдардын пейили башка болгон экен. Көчөдө жүргөндө дагы билишет. Мына аксакалдар, аталарыбыз, апаларыбыз отурат залда. Көчөдө жүргөндө деле эмнегедир ошондой жүрчү эмес белек э? 60 сом айлык алса деле, 100 сом айлык алса деле, баарына жетет. Ошо менен деле куда тосот, ошо менен деле келин алат. Бири бирине жетишпей калса, бирдекени бере коюшат, шаракташып, шайыр шатман. Автобустун ичине түшкөн болсоң, өзүнчө эле азыркы тойдогудай болуп, мындай шаракташып жүрүшөт эле. Бияк бурчту карасаң, бир экзамен бергендерин айтып, балдар сүйлөшүп атат. Бияктагылар ошол автобустун ичи менен болуп кыйкырып эле: «Э, кечээ тойдо», — деп эле, той жөнүндө сүйлөшүп аткан болот. Биякта бирөө жерге түшкүсү келсе, мындай келип туруп эле: «Э, турчу, ала, бияка түшүп кетейин», — десе деле, ага деле көңүл бурбайт: «Түшөрүңүз, түшөрүңүз», — деп коюп эле, «Анан эмне болду?» — деп эле сүйлөшүп турчу элек го. Азыр автобуска түшсөң, жымжырт, эч ким менен эч ким сүйлөшпөй, үңүрөйүп кетип атышат. Ушундай кармап алып, кабагы түйүлгөн. Ушул жерде жанагы газ, свет, бүт кредит ушул жерге топтолуп калган. Эч ким менен сүйлөшкүсү келбей, жини келип кетип атат. Илгеркидей далысынан таптап: «Түшпөйсүңбү? Түшө! Эмнеге түшөм? Түшпөйм!» Эми аны деле туура түшүнсө болот, себеби ал азыр эле автобустан түшсө эле проблема башталган атат да. Светтин акчасын төлөш керек болуп атат, квартплата. Ошон үчүн ошол автобус токтобош керек болуп атат да. Агачы, колдон келсе, ушул бойдон токтобой кетип калса да, ошо проблема кошо кетип кала турган жер. Өзүбүздүн пейилибизден болсо керек. Ошол жок учурда деле баары шайыр шатман тойго келип, батасын беришип, мына ошолор эмгиче кол кармашып, бактылуу жашап жүрөт. Азыркы учурда ким кайсы ресторанда крутой кылып той берген бактылуу эмес, эмгиче кол кармашып жашап жүргөн болсо, ошол бактылуу. Мына ошол кездин учуру ошондой болгон экен да бир. Себеби үйлөнгөндө, турмушка чыкканда ошолор, ошол кездеги аталарыбыз чын жүрөгүнөн, келген коноктор чын жүрөгүнөн бата берген экен. Кеп ошондо экен да. Ошол кезде, мисалы, азыркы жаштар отура турган болсо, жаштардын аркасын ушундай кылып, отурган жерин сонун кылып жасайбыз э, аркасына телевизор коюп койгонбуз, түрлүү түрлүү жазуулар жазылат. Ал кезде болсо жөн эле килемди коюп туруп эле, анан пахта менен эле аттарын жазып коет койчу: «Ашыр менен Айзада» деп туруп, пахта менен жазып коет эле. Тойдун ортосунда шамал болуп кетсе, Ашырдын аасын учуруп кетет эле дагы, Айзаданын айын учуруп кетет эле. Шыр менен ат үйлөнүп калат эле, мындай жазуусу калып калат эле. Азыр болсо келинди эшиктен алып кирип келатканда, кийинки учурларда мен тойлордо да айтып жүрөм, ошо сахнада да айтып коеюн деп атам телевизор аркылуу. Эмнегедир ушул жаштарды бийиктетип эле баратабыз. Бийик жерге жаштарды отургузабыз, анан жаштарга жакын болсун деп, жаштардын досторун да ошонун жанына отургуза турган болуп алыппыз. Аксакалдар мынтип ылдый көздөй чыгып кетет, эшик көздөй эле жакындап баратат. А келинди тосуп алгандачы, ой, тим эле укмуш. Ресторандын ичине чейин лимузин менен алып кирип, кары жаштын баарын ордунан тургузуп коюп, шарактап кол чаап, бийчилер тизилген, салюттарды атып, келинди ушундай, келе элек жаткан келинди ушундай тосуп алып барып, бийик жерге отургузуп коебуз. Жаңы эле келген келин бийик жерге отуруп калса, кийин ошого көнүп калат экен да, кийин да үйдө төргө отургусу келе берет экен да. Өзү келип келбей жатып, бийик жерде отуруп, үстүдөн карап, мындай кимиси канча алып келет, потом сүйлөшөбүз деген болуп, тим элечи алыстан. А илгери мына жеңелерим отурат, аксакалдар төргө отургузуп коет дагы, өзү эшиктен кирери менен шып отура калып, чай бере коет эле. Ошо тарбия ошондой болгон да. Анан биздин үйлөнгөн учурубуз ошончолук кыйынчылык болсо дагы, жок менен барда ошого кайыл болуп үйлөнгөн экенбиз. Үйлөнгөндөн кийин ошол эмне ыйык экенин билип туруп, мындай бир ынтымактуу жашаганбыз да, ажырашпай. Азыр эптеп тапканыңы алып барып, тойго алып барып бересиң, кийин карасаң, жарым жылдан кийин ажырашып кеткен болот да, настроениең түшөт. Ал досуң кайра тойго чакырат, эми бала жаңылып калыптыр, эми кайра үйлөндүрүп атам дегендечи, кайра жөнөйсүң. Анан мынтип алып, достун көңүлү деп, анан кайыл болуп, бата алып барбай эле, жинең келип, ар бир үйдөгүсү баягы карыз алып, бирөөлөрдөн акча алып, бата эмес эле, ага жаман нерселерди алып барып берип аткан сыңарындай сезилет да. Ал мындай бир ысырапкерчилик, обу жоктук менен баардык нерсени даяр кылып койсоң, ошого дагы жаштар эмне болуп атат, көтөрө албай кетип атат да. Ошону менен ажырашып кетет, чуручуу болот. Ошон үчүн мындай кылбайлыбы? Азыр ошондой той болуп аткан болсо, мисалы, магазинден деле барып бир нерсе сатып алсак, телевизор сатып алсак деле гарантиясы болот, мисалы, 5 жыл деп туурабы, холодильник деле бир 3 жыл деген гарантиясы болот. Ошончо шаан шөкөт менен үйлөндүрүп аткандан кийин келинге деле гарантия берсе болбойбу? Кадимкидей эле эки тараптын ата энеси нотариуска барып, кол коюшуп, пункттарды ичине киргизип, эгерде мындай чай бербесе мынча, тигиндей кылса мындай болот, кийин эгерде ажырашкан болсо, тойдун чыгымын ошо төлөйт деген сыяктуу бир обязательство жазып койсокпу дейм да, мындай гарантиясы менен. Ошондо уруш талаш дагы болбойбу дейм да. Анда келинге деле урушуп, ара болбой, оор болуп отурбайсың, эмнеге чай бердиң дебейсиң. Келин чай бербей койдубу, телефон чалып эле центрга, кайненеге чаласың, келин мындай болуп атат дейсиң, сразу такси менен келет, эшиктен кирет, каякта, тигил үйдө отурат азыр деп кирет дагы, кызы менен сүйлөшүп чыгат дагы, болду, 3 жылга чейин гарантия деп коюп кетип калат. Кайра чыгып алып чай бере берет. Азыр апаларыбыз чай иче албай эле кыйналып калды го келиндин колунан. Жаңы келген, менин бир аяшым бар, келин келгенде бир нерседен жаңылып калыпмын дейт. Эмне болду десем, келгенде тим эле кубанып сүйүнүп, келинди ээчтип кирип, кухняга киргизип, баягы энелик милдетин кылып, келинине тапшырыптыр да: «Келиним, мынау кухня сеники, мына ушул жерден тамак жасайсың, ушул жерди жыйнайсың, ушул жерде сенин аялдык милдетиң, мына ушул жерде», — деп койгон экен. Ошол бойдон келини мына 2 жыл болуптур, только кухняны гана жыйнайт экен да. Төркү үйдү деле көрсөтүп койсом болмок экен дейт. Азыркыларга түшүнүк болбойт. Бир нерсени укса, ошону гана кылат экен да, болду, башкасын кылбайт экен да. Шарт бирдеке болуп кетсе, ажырашып кетип элечи. Мына биз жоктон бар болуп үйлөндүк деп атпайбызбы. Баардык нерсени даярдап берип койгон үчүн кадырын билбей атат да. Тойдо 500, 300 киши келет дагы, кайын журту сөзсүз азыр эмне деп айтат? Бизден спальный гарнитур деп берет анысы. Анан достору чыгат, туугандары чыгат, бирөөсү телевизор берет, бирөөсү холодильник берет. Кечээ бир жерде той өткөрдүк, машинесин подарка кылды, квартирасын подарка кылды, даяр. Үйлөнгүм келип кетти мен ошол тойдочу. Мен өзүм ичимен ойлодум, эрте шашып төрөлүп алган окшойм деп. Ушул учурда үйлөнгөндө кыйналбай, үйүм деле даяр болмок экен, холодильникти деле кыйналмаган эмес экенмин. Менин улуу байкем азыр үйүнө барып калсаң, аксакал. Ушул жеңем экөө жанагы бир кыш келатып, суук болуп калдыбы азыр, жана кичинекей немеде мынтип жылынып отурушат, козел деп коебуз го, ошо козелго жылынып отурушат. Андан жылуулук деле чыкпайт. Эмнеге ошого жылынып отурат десем, көрсө, ошо экөө үйлөнгөндө сатып алган экен да. Ошонучу экөө айлыгына сатып алган. Экөө биригип жүрүп, кубанып, кел, ушуну сатып алайлычы, ушуга жылынып отурабыз деп. Көрсө, жылынып отурганда экөө ошонун балалыгын, экөөнүн сүйүүсүн, экөөнүн ошол кезде ынтымагы менен аркылуу жылуулук чыгып атыптыр да. Андан көрсөчү, ошон үчүн жоктон бар кылып баардык нерсеге көнгөн да. Азыр баардык нерсени даярдап койгонбуз. Азыркылар уруша кетсе эле, сразу каадалануу процесси көп да. Буларда бар да баардык нерсе. Жигит азыр жини келсе эле, ачуусу келип туруп эле, компьютерди ыргыта тээп эле, телевизорду аңтара тээп эле, ушинтип баштайт да. Мен бул жерде жаштар отурса керек, айтып коеюн: биз деле урушабыз, мына биз теңдүүлөр. Бирок биз теңдүүлөр башкача урушат да. Алар деле ачуусу келсе, байчесин урат оюн деп, жини келип, холодильник тебейин деп барат, эстеп калат да канча сомго алганын. Шарт бияка кайрылат: диван тебейин десе, кредиттен кутула элек. Ошон үчүн эмне кылаарын билбей, биякты бир карап, биякты бир карап, биякты бир карап, айла жок, ушинтип бийлеп бийлеп жашап атабыз. Ынтымак болсун, ынтымак болсун, ынтымак болсун. Бар нерсенин бардын да, жогун дагы билген, сезген, кадырын билген. Рахмат, рахмат. Менин карындаштарым чыкты. Ал жакта конфеттер бар экен, жетимдер, талап кетпегиле. Себеби аялымды алып барышым керек экен. Мен тамада болуп жүрбөйм, элди үйлөнөм деп, үйлөндүрөм деп жүрүп, өзүм ажырашып кетмей болдум. Тойго барсаң, кызык го өзү. Тойго барганда мындай возрастной дагы болот экен да, куракка жараша дагы мамилелер болот экен. Мындай бир башында тиги жеңелерибизди бийлете албай, эме уялышып, тартынышып, жигиттер жүргүлө, жүргүлө деп бийлетип аткан болушат экен. Кийин бир 40тан ашып калганда кайра жеңелерим, күйөөлөрүм турбайсыңбы, мен бийлеп коелу деп, кайра бийлете албай аткан учурлар болот экен. Ага чейин бир 30 жашка чейин болсо, келинчеги бийлеп атса, акырын мынтип карашып, күйөөсү мынтип карашып, көңүл буруп, ушинтип калышкан болот го. Анан 50дөн өтүп калгандан кийин, мен 50дөн өтүп калдым өзү, 50 жаш мынау переходный возраст сыяктуу экен да. Башкаларга көңүл буруп, эки жакты карап эле. Тойго келгенде каалоо тилек айтышат го, мына апалар отурушат. Тойго келгенде каалоо тилек айтканда, ар ким өзүнүн баягы жашоодо эмнени көрсө, ошону айтат да, акыл катары айтып атпайбы. Эки жаш чыкса, мисалы, ошол достору чыгып калса, булар сөзсүз орусча сүйлөшөт го. Булар чыгып алышып, там «Улан, Айка, поздравляем» десе, подружкалар чыгып алып «Айка, мы с тобой» деп коет. Каякта с тобой? Ал кетип атат. Ал подружкалар чыкса эле, мынтип сүйлөй беришет го: «Мен ушул эки күнөөкөргө айтайын дедим эле» десе эле, мен ичимен ойлоно берем да: бул жигит күнөөкөр болуп, муну албай коюп, тигини алып алган окшобойт. Эмнеге күнөөкөр болсун? Ушул тойдун, жакшылыктын себепкери болуп атпайбы экөө. Анан могу, мисалы, 30 жаштан 40 жашка чейинки жигиттер чыкса, аларга тост берип калсаң, микрофонду алат дагы, жигитти карап: «Улан, чыда», — дей баштайт экен да. Себеби уже каякта жүрөсүң, эмне кеч келдиң деген сөздөр башталып баштаса керек да. Ошон үчүн чыдасаң, жакшы болот, урушпай жашагыла, бирөөң урушуп атсаң, бирөөң унчукпай тур деп калат. Каяктан урушуп атсаң, бирөөң унчукпай турсун эми. Ал деле толук жашоону көрө элек окшойт го. Ал эми 30 жаштан 40 жашка чейинки жигиттер аялдар менен чыгып калса, микрофонду жигит алат дагы, адагы баягы көргөнүн айтат да, чыгып акыл айтып атат: «Айланайын келиним Айка, Улан кеч келеби, эрте келеби, иши кылып кеч келдиң, эрте келбедиң дебей жашасаң эле, үйдө ынтымак болот». Ал өзүнө айтып атат. Өзү ошондой возрастка келип калган да. Ошентип эле бири бириңерди менен уруш азыраак болсо жакшы болот да деп, ал өзүнүн жашоосун айтып коет. А 40 жаштан 50 жашка чейинки жеңелерибиз чыкса, булар уже келин алып калгандар да. Келин алып калгандар. Анда микрофон берсең, байкелер сүйлөбөйт. Микрофон берсең, мындай аялын көрсөтүп коет, бияк, бияк деп коет. Уже бийлик бияка өтүп кеткен да. Ал кезде жеңелер, ушул 50гө чыгып калган жеңелер сүйлөгөндө, алар үйдөн даярданып келген да, ушундай атайын сүйлөйм деп. Аларга бербесең, чык чыгат кадимкидейчи. Ошон үчүн ага микрофонду берсең, келинине карап айтат. Ал тиги жаңы келинге деле айтпайт, ал ошо тойго өзүн ээрчитип келген келини бар, ошондон өч алыш үчүн тияка айтат да мындай. Баягы керегени сага айтам, келиним, сен ук дегендей эле да. Ай, келин, эки жакты бирдей кара. Кайненеңе чай бер, ысык ысык чай берип тургун. Кээ бир келиндер бар деп, келинине карап коет. Иши кылып чай бер деп эле сөз түгөнүп калат. Өзү келинди көргөндө эми уже настроение түшүп калган болот ар жакта. Ал эми мына 60тан ашып калган аталарыбыз, апаларыбыз чыгат го, сонун да бул кишилердин сүйлөгөнү, сонун. Микрофонду бересиң, аталарыбыз чыгат, мындай деп келет го. 60тан 70ке чейинки аксакалдар микрофонду колуна карматып койсоң, турат мындай. Тамада келип түздөп кетет. Ата, жаштар биякта да, а биякта. Биринчи кудай, биринчи кудайды эстейт. Эми карып калды, ошол жака жакындап баратат, ошон үчүн айтыш керек да. Анан ырыскылуу, бактылуу, таалайлуу болгула. Эми бул кишилер мындай да, бул кишилер чын ниети менен бата берет да. Себеби дегенде, бул кишилерге башка нерсе кызыктырбайт. Ал жаштар лимузин менен келди, ат менен келди, жөө келди, каерде той берип атат, кандай ресторан, кызыгы жок вообще. Эң негизгиси, ал канча алып келдим эле, мынча берет элем, конверттин ичи мындай болуп калды го, аны карызга сурап келдим эле, эртең аны кантип кутулам деген нерсе жок бияктачы. Түзмө түз эле алаканды жайып туруп эле: айланайын балдарым, бактылуу болгула, өмүрлүү болгула, эң негизгиси ынтымактуу болсоңор эле, Кудай Таала баардык нерсени силерге берет, аманчылык болсун, айланайын, бактылуу, неберелүү, чөбөрөлүү болгула дейт деп. Мына ушундай болгон ата апаларыбыздын батасын алыш керек. Себеби бул кишилердин батасы түзмө түз Кудайга бара турган. Себеби эч нерсени ойлонбой, эч кандай доомат кылбай туруп, ойлонуп туруп, өзүнүн балдарына кандай бата берсе, ошо курактагыларга баардык балдардын баары өзүнүн балдарындай болот экен. Ошон үчүн ушул ата энелерибиздин батасын Алла кабыл кылсын, өздөрүнө өмүр, ден соолук берсин. Оорубаңыздар. Рахмат. Мурунчу Кудайбергенов агайыбызга ыраазычылык билдиребиз.